Урматтуу достор, баарыңыздарга салам, урматтуу мекендештер, күйөрмандар. Бүгүн баарыбыз үчүн жакшы бир жаңылык бар, сүйүнчү, урматтуу туугандар. Мына биздин Ен Channel 7 KG каналына баарыбыз жазылып жатып, мынакей билинбей саныбыз, кудай буюрса, 10 000ге жетип калды. Бул абдан сонун маалымат баардыгыбыз үчүн. Алдыда болсо Ен Channel 7 KG каналынын баардык кызматкерлери, биз баардыгыбыз ар бир көрүүчү үчүн, ар бир биздин күйөрмандар үчүн алдыда 10 000ден дагы ашуун жаңы көрсөтүүлөр көрсөтүүгө сиздер үчүн даярбыз, кудай буюрса. Ошондуктан ар дайым биз менен болуңуздар. Мен азыр мынакей өзүңүздөр артымдагы фондон байкап турасыздар, Ош шаарынын эң кереметтүү жери Сулайман тоосундабыз. Жакшы маанай. Мен азыр мындай айланып коеюн сиздер үчүн. Мына Ош шаары артыбызда, биздин Кыргызстаныбыздын түштүк борбору, кереметтүү жакшы жер, кудай буюрса. Анан алдыда, кудай буюрса, жаңы долбоорлорду сиздер үчүн сунуштайбыз. Ар бириңиздердин табитиңиздерге жараша жакшы, кызыктуу долбоорлор бир гана YouTube каналыбызда чыгып турмакчы. Ошондуктан биздин каналыбызга жазылыңыздар. Мен ойлойм, биздин каналда гана эң адамгерчиликтүү, эң маданияттуу, жакшы көрүүчүлөр катталган, жазылган. Ошол бири бирибизди колдойлу, урматтуу достор. Официалдуу биринчи мындай автордук эмгектерди жараткан каналдабыз баардыгыбыз. Биз дагы тоону кыйраттык деп айтпайбыз, бирок аракет кылабыз алдыда дагы жакшы, юморго тиешелүү, пайдалуу көрсөтүүлөрдү сиздер үчүн чыгарууга. Ошол анан биздин каналыбызга тиешелүү дагы жакшы, албетте, Тамашоу Продакшн, Тамашоу лигасынын баардык оюндары өзүнчө бир канал катары бар. Ошол каналга дагы, албетте, жазылыңыздар. Мына могул жерде чыгып турат, ошону бассаңыздар, биздин Тамашоунун каналына, албетте, жазыласыздар. Же болбосо могул видеонун астында «Описание» деген жери бар, орусча жазылып турат, тилекке каршы кыргызчасы жок экен. Ошол описание жагында маалымат катары баардык шилтемелер бар, ссылкалар бар. Ошону басып, акырын жазылып койсоңуздар болот. Баардык биздин көрсөтүүлөрдү биринчи болуп сиздер гана көрөсүздөр, кудай буюрса. Ошол дагы бир жолу чоң рахмат баарыңыздарга. Дагы бир жолу сүйүнчү, биз 10 000 болдук. Бул биз үчүн чек эмес. Эгерде жазыла элек, биздин канал жөнүндө биле элек биздин мекендештер болсо, кайсыл шаарда болбосун, кайсыл мамлекетте болбосун, албетте, жазылып коюңуздар. Кыргыз тилин сүйөм, Кыргызстанымды сүйөм, элимди сүйөм деген баардык патриоттор, келиңиздер, жазылалы, ой пикирлерди калтыралы. Ал эми менден силерге чакан бир конкурс десек болот, оп оңой эле, бирок буга аракет кылыш керек. 10 000ге жетип калды саныбыз. Ошондуктан биздин видеонун астында, ушул YouTube'дагы видеонун астында ой пикирге ким Ен Channel 7 KG каналына ой тобоо жана башка биздин алиппе жана башка долбоорлорго тиешелүү каалоо тилегин, чын жүрөгүнөн каалоо тилегин эң көп сөздөн ким көбүрөөк жазса, ошого бир жуманын ичинде мен жеке өзүм жыйынтык чыгарып, бир баалуу белекти берүүгө даярмын, урматтуу туугандар. Ал эмне белек экендигин, албетте, бир жумадан кийин, кудай буюрса, билесиздер. Эң кооз, эң мааниси терең жана эң башкысы эң көп сөздөн турган каалоо тилекти чын жүрөктөн ким жазса, ошого биз белегибизди берүүгө даярбыз. Чоң рахмат. Сиздер менен Ен Channel 7 KG каналы болду, анын жетекчиси мен, Эрмек Нурбаев. Биз менен болуңуздар, көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Кудай буюрса, мынакей Ош шаарынан баарыңыздарга ысык салам, көрүшкөнчө. Кыргызсыңбы, эй, кыргыз, кыргыз бойдон калгын. Кыргыз элим, бар бол, бар бол, кыргыз элим, бир бол, бир бол, кыргыз элим, алга, алга, кыргыз болуп жаралган соң намысыңа бек бол, кыргыз.